быйыл февраль айында башталып төрт айлык мөөнөткө созулган акыл таймаш радио оюнунун жыйынтыгы чыгарылды бул сынакка бишкек шаарындагы жыйырма мектептин окуучулары катышып финалда жеңүүчү катары алты алдыңкы мектеп чыкты окуучулардын акыл өрүшү менен ой жүгүртүүсүн сынаган мындай таймаш математика кыргыз тили тарых жана география сабактарын камтып максаты балдарды билим алууга кызыктырып шыктандыруу болду учурда мындай акыл таймаш оюнуна кызыгып катышууну каалаган мектеп окуучулары көбөйүп жаткандыктан мындай радио ойын сентябрь айынан тарта кеңири масштабты кантып улантылганы жатат жыйынтыгы аябай жакшы болду биз күтпөгөндөй жыйынтык болды. мисалы башында жооп бере албай суроолорго кыйналып аткан болсо ушул финалдык оюндарда Бердағы сұроны тек тегеттірбей, бардық сұролырға жоап беріп, бізде таңғалдырды өзгөте бұнаушы башпайген алған Бұрбұр Шарығыздағы 95-інші мектеп башпайген алды. Алеме 1-інші орынға болса, арча-бешік қонышындағы арча-бешік командасы 1-інші орындалды. 2-інші орындан 2 о болды, 86-інші мектеп, жана 69-інші мектеп.